Туугандар, ассалам алейкум, балбандар. Базар Коргон шаары, Көк Сөгөт айылы, Советский, туугандар. Жери Советскийден кичине кире койсоңор, ичкери жака 1-2 километрдей бери кастырып коеюн, балбан ака. Ак боз ат, туугандар, кечеги жакындагы 3 күн мурдагы улакта ошо алдыңкы бир путу тебеленип келиптир да, туугандар. Ошого бир жак путун сал кыйналып коюп атат, так оңолуп калды дейт. Ошо туягынын арт жагын тебелеп койгон экен, моундай жерин азыр көрсөтөм, жерин дагы басып калды дейт. Анан азыр мен келгенде акам путу мынтип аксап атат, кийин тартайлыбы же азыр тартайлыбы дегенден, эми бул акчасы жакшы ат, акчасы дагы жогору, өзү жакшы, акчасы жогору ат. Ошого буну бирөө келип табакелге барып албаса керек. Анан ошо улакка алып барып, чабып, көрсөтүп, текшерип берип, анан сатат. Ошо улактан көрүп, путун көрүп ала берет да ошол адам. Ака, тынчсызбы, барсызбы? Жакшы катууга түзүлө бересиз э. Ак боз ат ушул жердеги, ушу өрөөндөгү таанымал ат э. Ооба, баары эле тааныйт эми элечи, баары эле неме кылат ушул улакта. Кайман аты ким эле бунун? Кайман аты жок. Жөн эле ак боз ат деп коебуз э. Ушул өрөөндөгү жакшы, улакка жарап жүргөн аттардын, көзгө көрүнүктүү аттардын бириси, туугандар, ушу Базар Коргондогу. Ака, бери карак, жакыныраак келип алайын. Ака, жашы канча болду, ака, ак боз аттын? Жашы 6 асы азыр. 6 асы деп алгам, азыр 6 асы экен да өзү. Эгесинен барып алып, сүйлөшүп, неме кылып келдим, 6 асы деди. Жазга 7 болот экен да. Жазга 7 асы болот э. Жазууларын билгендер көрүп неме кылса болот ал немеси. Айгыры бар экен, айгырдан келген. Сиз канчадан бери кармап атасыз, ака, муну? Мен 5 ай болуп калды окшойт, 5 ай, 4 ай, 5 ай болуп калды. 4 ай, 5 ай болуп калды. Жүдө. Мындай айлантырып бастырып коюңуз, ака. 4 ай, 5 ай болуп калды. Арып койчу да мага. Быйыл үйүрдө жүрүппү? Быйыл ошо айгырдан келгенден кийин анан кармалган да. Ошондо алып келип мен баккам. Ошо бойдон ушу багып, кичине кичине чабылып, багып, кичине кичине чабылып турат да. Келиңиз, ака, кашы көзүн көрөлүчү. Туягын көрсөтүп коюңуз тебелеген жерибизге, ака. Мындай жакшы аттын путу мынтип турса, айтат да, бул путуна бирдеке болгон, майып деп. Тебеленип калган да мынакей. Бул жери тебеленип калып. Дары баарысын койдуңузбу? Дарыларын коюп атам. Дарылар бул дагы басып калды дагы. Басып калды эң. Путуну көтөрүп, баягы жумшак жерин тебелеп койгон экен да. Такан жүрөктүн үстүндөн э. Ооба. Ушу кашка багы, туугандар. Мойну, башы, көкүрөктөрү, туяктары. Бирок калган путтар таза. Аркаңкында тизелери, туугандар, мына туяктары, дени башы ушул, туугандар. Ака, анда муну аракка берака чапкылап кыйнабайт экенбиз азыр. Жок, азыр эми. Ушу турушун эле көрсөтүп кое берели анда. Эми неме кылса, апар десе, телефондо сүйлөшүп, улак апар десе, апарып салып көрөт, ал немеси жок, ал беймарал чоң улактаргачы. Кудай кааласа, апарып берем, чаап көрүшөт. Бу мына кечеги баксакелер берген кекелектеги улакта барып жүрдүбү бул? Мукакелер чабып атты буну. Кимдер чабып атты? Муку ака, Муку. Алишер Муку дегендер бар го. Ооба, күчтүү балбандар ошол жердеги, ооба. Ошолор чабып атты. Беш бадан Карачада хам чабылды. Коткордо чабылды мына жерде. Коткордо улакта. Ошондой дең. Бул жакшы ат эмне саттасыз, ака? Эми акча керек болуп ушу. Тыйын керек тең. Нары бери буруп коюң, ака, нары бери буруп. Оозун бир какылап койбойсузбу, чабып кыйнабаң, ака. Бери каратып какылап коюң, ака. Башын көрүп турайлы. Во. Нары бастырың, нары бастырың, оңго, солго. Чуркашы немесинде эч немеси жок, айыбы жок алигинде. Скоростнойбу? Күлүкпү жаныбар? Ооба. Тиштеп тепкени жокпу? Жок. Андай жок э? Шаштыгы адамга. Жок, вообще жоош, жаш бала карайт өзү. Жаш бала карайт. Өз мындай капитасынан көрүнүп турат, жуушат экен. Жоош. Каш кабагы, туугандар. Бою канча чыгат, ака? Боюн сурап алыпмын го мунун. Бою кечээ өлчөдүк эле, 62 чыкты да, 1,62. 1,62 чыкты өлчөнгөндө. Ошондой, туугандар. Улакка апарып салып, чабып көрө берет эми. Нары каратып коюң, ака, соорусун бир көрсөтүп коеюн, соорусун, жаныбарын. Мындай ушул көрүнүштөгү аттын баары эле же ак бөрү, же көк бөрү. Ошондой ат, ошондой кайман аты бар да. Болду, ака, нары бери бастырып туруң. Эми тыйынын айтың эми, ака, жабыштырып, дитке жакыныраак кылып. 400 000 деп атам эми, келишебиз да эмичи эми. 400 000 деп атабыз, а? Ооба, 400 000 деп атам, келишебиз да эми. Келгендер неме кылса. 400 000 болсо, ошондо 4000 доллар, 4500 доллар, плюс үстүнө дагы 200 доллар болгондо, 4700 доллардай болуп калат экен, туугандар. Эми плюс минус менен, точно эмес, примерно эсептегенде 4700 доллардай болуп калат экен. Ушул Базар Коргон шаары, Советский могул жерде, туугандар. Ошол жерден кичине ичкериге кире калсаңар, ушул ак боз атты көрсөңөр болот. Келип көзүңөр менен улакка салып көрүп, текшерип көрүп, киргенин, чыкканын баарын көрө ала берет экен. Ооба. Үйүрдө жүргөн, жоош. Үйүрдө жүргөн экен. 7 асы точно бунун жашы. Ооба, жазга 7 асы болот. Биздикилер ушу, биздикилердин жашы ушу 6 асы, 5 асыйдан өтпөйт. 10 асы болсо хам 5 асы дей берет биздикилер. Базардан 5 асы, 5 асы деген аттан коркот элдин баары. Келип көрүп кылса болот, жашын билгендер. Тишин билгендер. Ооба, тишин билгендер, жашын билгендер келип көрсө болот. 400 000ге бир жинди ат албаса керек эми. Ооба. Так, а жаным. Так. Көрсөтпөйт экен болду, көрүң. Келип көрүп ала берсин, туугандар. Ооба, келип көрүп. 400 000ге ат алган адам сынчысы менен кошо келет. Кашкыр ажы деп коет азыр. Ооба, ону бармак эмес, эки сөмөй атат экен азуусунун ортосуна. Тынч болгула, туугандар, бар болгула. Ошондой болгон ак боз ат болду, туугандар.